Gündün manili canlılıkları menen tanıştırıp bugün programması studiyada men Timur Vladislav. Salamatsızlar ben. Algaç çıkarılıştın kıskaça mazmunu menen tanışu alınızdar. Uçurdağı avalga jaraşa Superinfo geziti jana saytının jetekçiligi kızmatınan getip jatkanın jaryalady. Ökmöt başçı Kırgızstan'da koronavirus ildetiminen 4 milyon 200 bin adam oğurup çıkışı mümkün ekendigin eskertti. Azizdir jana dülöylör koomu mitingde şaylooğo katışıp jatkan partiyalarga kayrılıp Dastan Bekeşov boyunca bildirüü tarattı. Superinfo gezitinin jana Superkeyji saytının jetekçiligi kızmattan getişti. Buga çeyin gezittin direktör bolup gelgen Şayista Şatmanova öz kaaloosu menen kızmattan getüünü çeçken. Orduna buga çeyin Superinfo'nun başkı redaktörü bolup iştep gelgen Aftandil Dobulbekov dayındaldı. Mundan tışkarı Superkeyji saytının direktörü jana sayttın başkı redaktörü dagı iştebey turgan boluştu. Alardın mınday kadamga baruusuna gezit eesiminin sayesi göz karaşı tuğra gelbey kalgandığı sebep bolgon. Kırgızstan'dagı göp tirajdu Superinfo geziti menen en okumdo Superkeyji portalı murunkuday ile işin ulantat. Belgilei ketsek buga çeyin atalgan gezit menen sayt Rayımbek Matrayımovka satılıp ketkendigi aytılgan bolcho. Al emi anın negizdöөчүсү Кылычбек Султан аны жалган маалымат деп айтып келген. Бишкек шаарынын түштүк тарабында жаңы сейилбакка коронавируска каршы күрөшкө салым кошкон дарыгерлердин жана ыктыярчылардын элесине арнап Адинай Мырзабекованын атын ыйгарууну президент сунуш кылды. Бул тууралуу өлкө башчы 11 августта сейилбактын ачылышында айтканын президенттин басма сөз кызматы кабарлады. Замандаштар өз баатырларынын элесин түбөлүккө сактап калууга аракет кылышат. Биз дагы Адинайдын элеси көп жылдар бою сакталып калышын каалайбыз. Бул сейилбакка келген ар бирибиз Адинайдын жана биздин баатыр дарыгерлерибиздин жаркын элестерине таазим этели, деди Жээнбеков. Өзүн баатырларына алган замандаштары Алла элесин түбөлүккө калтырыш үчүн аларга ар кандай иш-чара өткөзөт. Алардын элесин Türkiye kaltırış için her gün bir katların koyuyor. Buna biz de hazır sunuş kılığa tavız. Buna uşul esalı baktı. Adina atındağı dergelerden cana ihtiyaçlardan bağı deyip atı onu bir sunuş kılığa tavız. Bu cergeni kim yüz kelimeyle, kaçan kelimeyle şuraya kelgende Adina nilesin, dergeler nilesin. Ardayın işte pıralı. Adina kızımız gelecekte şu medik bolum deyip tilek kılıp yürgen kızımız. Bunlar ihtiyarçı Katar'ı milletmenin kuruyorsun. En altında olup, kaza olup kaldı. Yani şu Adina kızı terbilegen Atenesine şu tereyen tazim kılam. Şu bağımızdaki cad yaşılı olup her daim beni göğüştü tutsun, rüzet tutsun. Gelgen sayın Adina kızımızdı. Ötketken dergelerizdi, seyirdik ötketken dergelerizdi. Hazır ki uğur mezgilde, yine var bay. Kıynalsa da balasını görü bay. Aylak cat üstteki meniklerde destedirildi. Кыргызстанда коронавирус илдети менен 4 миллион 200 миң адам ооруп чыгышы мүмкүн. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Саламаттык сактоо министрлигинин илимий тобу Кыргызстанда канча адамга коронавирус жукканын аныктоо боюнча илимий иштерди жүргүзүп жатат. Бул тууралуу премьер-министр Кубатбек Боронов 11 августта онлайн брифинг учурунда айтты. Анын сөзүнө караганда, калктын канча пайызы ооруга чалдыкканын жана айыкканын адистер атайын ыкма менен жер-жерлерде эсептеп чыга башташты. Боронов мындан тышкары COVID-19 илдети өлкөдө канча кишиге жугушу мүмкүн экендигин жарыялады. Эксперттик кеңештин баштапкы божомолу боюнча бизде 9 жашка чейинки балдардын ооруганы дээрлик аз болду. Ошондуктан аларды эсептен алып салганда коронавируска чалдыгышы мүмкүн деп 4,2 миллион адамды киргизишти, деди Кубатбек Боронов. Президент Владимир Путин Орусияда коронавирус инфекциясына каршы дүйнөдөгү алгачкы вакцина каттоодон өткөндүгүн билдирди. Ал мындай сөзүн 11 августта өкмөт мүчөлөрү менен жолугушуу учурунда айтканын Интерфакс агенттиги кабарлады.
Мага маалым болгондой, бүгүн эртең менен коронавирус инфекциясына каршы дүйнөдөгү биринчи вакцина каттоодон өттү, деди Путин. Ал кыздарынын бири вакцинанын сыноосуна катышып эмдөөдөн өткөнүн, биринчи күнү анын дене табы 38 градуска чейин көтөрүлүп, кийинки күнү 37'ге түшкөнүн, вакцинанын кийинки дозасынан кийин өзүн жакшы сезип жаткандыгын айтты. Бирок СНН телеканалы буга чейин билдиргендей, Орусия вакцинанын сыноосу тууралуу илимий маалыматтарды жарыялай элек. Ушундан улам батыш илимпоздору Москванын коронавирустун алгачкы вакцинасы тууралуу билдирүүлөрүнүн күмөн санап турушат. Орусияда коронавируска каршы вакцинанын үстүндө Москвадагы Николай Гамалей атындагы илимий борбор, Новосибирскдеги Вектор мекемеси менен Санкт-Петербургдагы илимий изилдөөчү институт иштеп келет. Ак Үйдүн алдында бардык партияларга кайрылуу жасап, Дастан Бекешев аттуу азыркы депутатты талапкер кылып катарыңарга албагыла. Дастан Бекешевсиз парламент деген чакырыктар менен митинг өттү. Митингди азиздер жана дүлөйлөр коомунун өкүлдөрү өткөрдү. Алар жардам бербей эле тескерисинче куугун туктаган өкүлдүн кереги жок дешет. Кененирээк алдыдагы сюжет. Бүгүн жогорку кеңештин алдында Дастан Бекешевсиз парламент деген талап менен митинг өттү. Ага азиздер жана дүлөйлөр коомунун мүчөлөрү чыкты. Дастан Бекешевтин аты жазылган плакаттарды тевелеп, ушул жылдын 4 октябрында өтө турган парламенттик шайлоодо бир дагы партия Дастан Бекешевти талапкер катары кабыл албашы керек дешет. Бекешевти биз 10 жыл мурда шайлаганбыз. Инвалидтердин эмесин укугун коргойт экен, биз үчүн мыйзамдарды жазат экен, бизге жардам берет экен деп андай болгон жок. 10 жыл эмнеге отурду? Ошон үчүн биз каршыбыз. Ошо каршы акцияга келдим, каршы бол. Партиялар аны албасын, алса биз ошо партияны шайлабайбыз. Дастан Бекешев 2010 жылдагы парламенттик шайлоодо Арнамыз партиясынын катарына азиздер жана дүлөйлөр коомунун атынан аттанып депутаттык мандатка ээ болгон. Андан кийинки чакырылышта ошол кездеги бийликчил КСДП партиясына кошулуп депутаттык мандатты алды. Жогорку кеңеште туруп майыптардын талабын талашпастан аларды бөлүп жарып, бири-бирине кайраштырып өзүнүн жеке кызыкчылыгын ойлоду, дейт Замир Аданов. Дастан Бекешевдин бир да убадасы аткарылган жок. Биздин эзелтен келген ынтымактуу коомубузду бөлүп жаруу менен гана алектенди да, саясий интригалардан башка баш чыккан жок. Көрүнүктүү бир иш кылган жок. Көйгөйлөрүбүздү чеч алган жок. Анан ошондуктан мына жогоруда Темирлан Орбуков айтып кеткендей, биздин бир коомчулугубуз ушул 5-6 топко бөлүнүп калган. Буларга бул абдан керектүү болгон. Кызыктар адамдар да болгон. Бул жерден үстүнө куририп айтып кеткендер болгон. Ушундай болушун бөлүп жарып, анан биз ушинтип тиреше берсек, акыры биздин коомчулугубуздан эч нерсе калбай, устав эле кала тургандай болуп калган абал болуп калды да. Коомчулук жоюлуп кетүү коркунучунда болду. Себеби бул жерде дагы мындай болуп кетти. Дүлөйлөр өзүнчө жана азиздер өзүнчө экиге бөлүнүү дагы ортодон да ушундай кызыктар адамдар ушуну да козгоп чыгышты да. Нааразы болгон тарап бийлигине таянган Дастан Бекешев азиздер жана дүлөйлөр коомунун директорун кетирип, өз кишисин дайындатып алгандыгын айтышууда. Митингтин катышуучуларынын айтымында Бекешев убадасына туруп майыптарга жардам бермек тургай, ар кимди сот менен айыпка жыгып майыптарды жүдөтүп жатыптыр. Мен үстүмөн 7 жыл арыз жазды, өзүмдүн чакан иш неме магазиним асылды, андан кийин эмелерге асылды, квартирам асылды. Эң аягы болбой калганда эле мен фейсбукта бир жазып койгон ырым бар экен, ошону алып барып Атамбаевдин аброюн коргойм деп кысым кылды. Анын асабынан мен 50,000 сом мага мойнума салынды, 42 күн СИЗОго отуруп чыктым. Андан тышкары мына бул жерде Искендер деген жигит бар, ага 20,000 сом салыптыр мойнуна, тиги кайрылып койгон үчүн жалган жала жапкансың деп. Алтынбек деген бала бар, ага 20,000 сом салыптыр. Жамиля деген кызга да 20,000 сом салыптыр. Үчөө тең эле майып. Каршы пикир айтса, каршы пикир айткан. Алардын болгон айткан эле Дастан Бекешев азиздер коомунун башкаруу мүчөсүнө мүчө болуп кирип алды деген эле сөз үчүн эле. Ал ошол башкаруу мүчөсүнө мүчө болгон акысы жок болчу, анткени биздики некоммерческий организация. Анан жанагы депутаттын статусу боюнча мыйзамга ылайык келбейт. Конституциядагы 72 станциясы болуш керек эле, жаңылбасам. Же 74 бекен депутат башка өзүнүн кызматтан тышкары башка жака киргенге болбойт башкаруу.
Алыми Дастан Бекешев бүгүнкү митингке байланыштуу жооп кайтарбай турганын журналисттерге маалымдаган. Буга чейин дагы аталган депутатка Азиздер жана Дүлөйлөр коомунун өкүлдөрү нааразычылык акциясына чыгып келишкен. Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков, Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров менен аба каттамдарын жандантуу маселесин талкуулады. Тараптардын сүйлөшүүсү 10 августта телефон аркылуу жүрдү. Эки өлкөнүн тышкы саясат мекемелеринин башчылары коронавирус пандемиясынын кесепеттерин жоюунун жолдору тууралуу сүйлөшүп, кызматташуунун негизги багыттары, анын ичинде мамлекет аралык аба каттамдарын жандантууну талкуулашты. Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдагандай, Чыңгыз Айдарбеков Орус бийлигине коронавируска каршы күрөшүүдө көрсөткөн жардам үчүн ыраазычылык билдирди. Мындан тышкары министрлер аймактык жана эл аралык саясат тууралуу пикир алышты. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Кыргызстан март айынан тартып чет өлкөлүк жарандар үчүн чек арасын жапкан, башка мамлекеттер менен эл аралык каттамдарын токтоткон. Август айынан тартып, айрым өлкөлөр менен аба каттамдары жанданары 10 августта расмий кабарланды. Эки тараптуу сүйлөшүүлөргө ылайык 7 августта Түркия жана Бириккен Араб Эмираттары менен аба каттамдары жанданды. Чет жактардагы кыргызстандыктарды мекенине кайтаруу тууралуу президенттин чечимине ылайык 3-9 август аралыгында Орусиядан Кыргызстанга 4181 жаран алынып келинди. Аларды алып келиш үчүн 8 чартердик аба каттамы жана 43 автобус уюштурулган. Кыргызстандын Орусиядагы элчиси Аликбек Жекшенколовдун маалыматына караганда, Кыргызстанда коронавирус пандемиясы башталган 20 марттан 10 августка чейин Орусиянын 21 аймагынан жалпы 26685 жаран мекенине кайтты. Бул мезгил аралыгында алар 102 аба каттамы жана Казакстандын аймагы аркылуу 95 автобус каттамы менен жеткирилишти. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.